Musulmon degan jönököy болуш керек. Кылган ишибиз бийик болуш керек. Ошо үчүн кээде кечирип койгула энелерим. Тең туштарым да бар арасында. Спорт менен жүрүп келип туруп, анан чынында физикалары жакшы болушу мүмкүн. Анан намазга берилип бекем окугандан кийин аты ким коет? Дароо эле Умар деп койгула. Эмне үчүн өзүн окшоштурупту эле мамда болуп. Физикалык жактан күчтүү сезип өзүн. Болбогон өнөр да, болбогон өнөр. Анткени өзүңдү эр ойлосоң, бөлөк бирөөнү ким ойло дейт? Шер ойло дейт. Эч качан шайтан мен деп кулабадыбы? Шайтан мен деди, балайга калды. Мен дебей эле хоп деп койгондо жыргал болмок да ага дагы. Бир жолу сейде кылып кой, моюн сунуп кой, болду, бүттү маселе десе эмне деп коет? Жок, мунун ылайдан жаралган, мен оттон жаралгам. Неге мен буга моюн сунушум керек? Жок, мен моюн сунбайм буга деп коюп балайга калды. Ошон үчүн дайыма эмне болот? Ошон үчүн Алла Таала Куранда айтты да, бисмиллахир-рахманир-рахим. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Muhammad, кикирейип мунун текебир болуп турганыңда, сөзүңдө копол болгондо, мамилеңдө орой болгондо, кээ бир жаш балдар бар, мечитте учурашканда адамдын колун сындырып берейин деп учурашат. Мынтипчи, мыжыгып. Колго чабыш керек да ошону. Кайрач. Анткени аксакалдар бар да бу жерде. Аксакал менен аксакалдай учураш мындай, жумшагыраак учураш. Келип кычырынан кармапчы, мынандай мыжыгып кармап мынандай. Андай болбойт да, жөн учураш да, жөн эле. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Келип туруп мынандай кармап туруп, мындай кысып кармап мындай. Болбойт андай. Жөн эле учураш, жөнөкөй эле болуш керек. Учураш, ассаламу алейкум, болду, кет нары. Анан келип отуруп кычыраса мынандай кармап. Ошентип мамиледе орой болгондо, сөзүңдө да копол болгонуңда, кекирейип мунун турганыңда дейт. Алла Таала айтып атат пайгамбарыбызга: "Эй Мухаммад, ошенткениңде, лан фатту мин хавлик." Айланаңда адамдар сенден качып кетмек. Сен адамдарды жумшактыгың менен, боорукерлигиң менен тарттың дейт. Биз жумшак болсок, адамдар келе берет экен өзүнөн өзү. Өзүнөн өзү эле келе берет, артынан келе берет. Жумшак болобуз. Бирок такыр эле жумшак болом деп килем болуп да төшөлүп калбаш керек. Бирөөнү үстүңүзгө чыгарбаңыз, бирөөнү үстүнө сиз эле чыкпай эле коюңуз, ушундай да. Секин, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Бир оору келип калсачы, бир байкуш болуп калган бир пендебиз. Айталы бир Кудай сактасын, рак деген оору менен бир жабышып калган болсо, Кудай сактасын. Байкуш болуп, көзүбүз китирейип калат экен. Кантип айыгып кетем мен ушундан деп, көзүбүз алаңдап. Же карызга белден эмес, мынирден батып калсак, айталы Кудай сактасын. 10 миллион сом мойнуңа илинип калды дейле. Акчаңыз жок, бизнесиңиз жок. Эмне кыласыз? Көзүңүз алаңдап, эшиңиз деп тыкылдаса, бүттү. Кимиси келе калат экен деп коркосуз. Ошондо бир байкуш пендебиз. Ошон үчүн бир алым айткан экен: "Аввалука нутфа ва ахирука жифа." Башталышың бир тамчы суу. Эртең дүйнөдөн өткөндөн бир тарп этке айланасың. Кайсарыңа өзүң көтөрөсүң дейт да. Кайсарыңа өзүңдү көтөрөсүң. 3 күндөн биздин жаныбызга адамдар жолобуз келбей калат, жиркенип. Ошондой эле Алла Таала Куранда айтат: "Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ла тамши фил арди мараха." Мурдуңду асманда мынантип өрбөгөн деген да. Ошентип баспачы дейт. Мынантип баспачы дейт. Бул Курандагы буйрук. Бул пайгамбарыбыздын сөзү эмес. Сахабалардын сөзү эмес. Табииндердин сөзү эмес. Жараткан Алла Тааланын өзүнүн буйругу бул. Буйрук менен айтып атат: "Ва ла тамши фил арди мараха." Жер бетинде мынантип какайып мынантип баспагын дейт. Жөн түз бассаңыз болот. Анан какайып түз баскан болбойт экен, анан кийин 80ге чыккан карыяда болгондо күйүп алганда болбойт. Түз баса бериңиз, бирөөнү басынтпаңыз, түз чыкып жүрө бериңиз, бул жакшы нерсе. Кудай ошону эмне кылсын, насип кылсын барыбызга.